Кутмандуу күнүңүздөр менен! Сиздер менен мен, Райымкулова Олеся. Шаг подарканы кантип алам деген суроолорго жооп берүүнү чечтим. Сиздер корзинага барардан мурун мынакей «Ваше участие в стартовой программе» деп жазылып турат. Эки шаг деп туруп, эмнеге кызыл күйүп калды деген суроолор болот. Муну менен сиз экинчи шагты аткардыңыз, азыр үчүнчү шагтасыз деген сөз. Кезек азыр үчүнчү шагта. Бул жолкуда сиздер экинчи шагтагы подаркаңызды аласыз. Корзинабызды көтөрүп алып, биз өзүбүздүн жеке кабинетибизге барабыз, жеке магазинге барабыз. Так, карасаңыздар, мынакей бул жерде көрүнүп атат: «Ваши персональные акции» дегенди басканда, «Распродажа» турат, «Стартовая программа» деп турат. Ушул жерди басабыз. Басканда, мына караңыздар, список 1, список 2, список 3 деп турат. Кечээ мен сиздерге шаг подаркалар боюнча видео тартып көрсөткөм. 12 түрүн берет бизге Аромания тур, ошонун арасынан үчтү тандайбыз. Мынакей, список 1ден бирди тандайбыз, плюсту бассак, кошулат, «Применитти» баспай турасыздар. Андан кийин экинчи списокко өтөбүз дагы, дагы бирөөнү тандайбыз. Андан кийин үчүнчү списокко өтөбүз дагы, дагы бирөөнү тандайбыз. Мисалы үчүн, так, выбрать. Үчөөнү тандап, басып алгандан кийин, плюс деп кошуп алгандан кийин, «Применить» дегенди басабыз. Анан «Перейти в корзину». Чындап эле түшүптүрбү бизге, азыр барып карап көрөбүз. Мына, 105 сомдон бизге сонун жыпар жыттар келди. 105 сом, үчөө биригип 315 сом болот. Мына ушинтип шаг подаркаңыздарды алып алсаңыздар болот.